Gelgile dedim. Bizge yer vermeydi, akçağız yok. Bizge de yaşa gerek, gele örgüle dedim. Gelgen ile mi anlattı bile? Milyon degen, sülyogun da televizyordan aytkanı 40 milyon, 50 milyon, milyardtı sülyoşadı. Түтүп аткан таштандыдан болгону ашып кетсе бир 50 метр беректе турат да. Саламатсыздарбы? Мен азыр Бишкектемин. Бишкектин баягыда билесиңер да мен баягы магистралдын жогору жагын көрсөткөн элем. Азыр эми мен магистралдын ылдый жагын көрсөтүп берем деп атайын ушул жерге келдим. Мына бул ушул бүтүндөй Бишкек боюнча баягы таштандылары чогула турган жер, таштанды полигону. Мына ошентип бул дайыма ошентип түтөп турат. Муну көмгөн дагы, өчүргөн дагы киши жоктой. Анан ушул түтүндү аралап, айрымдар муну ушул таштандыны аралап темир тезек теришеткен ар түрдүү эми ар кимде ар түрдүү тагдыр, ар ким ар түрдүү бир жол менен тамактабат, оокат кылат. Анан мен баягы айырманы көрсөтүп бергим келип атат да. Бишкектин жогору жагы кандай? Бишкектин ылдый жагы кандай? Бишкектин ылдый жагы мынандай. Муну көрүңүздөр. Муна кап кара түтүндү, муна бозоргон көк түтүндү көрүңүздөр муна. Ошол көк түтүн бир туруп шамал бул жак айдаганда ушул бул жактагы айылдарды бүт каптайт. Нары айдаганда ушул батыш тарабындагы айылдарды бүт каптайт. Анан кышында бул азыр жыт ушундай чыдамыңды кетирет, эптеп чыдасаң болот эми. Анан муну жыт жанагы таштанды ушул жерге келип төгүлө берет, төгүлө берет, үстүн үстүнө жыйыла берет, өрттөнгөн өрттөнөт, анан асты кызыйт дагы, кызып сыгылып, анан суусу сыргып, анан бул жака бөлүнүп чыгат. Муна ушул суу аябай сасык, өзүнчө эле бир көлмө болуп калган. А бул жагы ошо түтүнү өзүнчө бир зыян болсо, муна көлмөсү өзүнчө зыян. Түтүн өзүнчө сасык, бул өзүнчө сасык. Кыскасы бул жерде мындай чыдап болбой турган айлана, ушунчалык бир жаман атмосфера ушул жерде турат азыр. Калк каякта көп, калк Ошто көп, Жалал-Абадта көп, Баткенде көп. Анан алар эмне кылат? Жер аз, ресурс аз, иштейин десең иш жок. Мал багайын десең жайыт тар. Анан эптеп кой ушул Бишкекте жакшыраак оокат кылса болсо керек деп анан баягы илгери үмүт менен анан эл Бишкекке агылган. Анан Бишкекке келген. Келип Дордойдун айланасында Ош базардын тегерегинде анан эптеп оокат кылып жүрүшкөн 5 жылда 6 жылда. Анан алар чарчаган. Баягы батирге баягы квартирант болуп жүргөндөн, ар кимдин батирине суранып кирип, ар жерде куулуп, анан батирдин акысын төлөй албай жаман көрүнүп, ушинтип урушуп талашып жүргөндөн эл чарчаган. Ошол чарчаган эл азыр анан мынтип суусу жок болсо дагы, свети жок болсо дагы, жолу жок болсо дагы макул ушул мына жерде таштанды түтөп турса дагы, жыттанып турса дагы мен ушул жерге келип өзүмдүн үйүмө жашайынчы деген элдердин бир тобу мына жака ушинтип өз башынча үйлөрдү салып алышкан. Азыр эми азыр кантип жашап атат ошолорду өздөрү айтып берсин, азыр көрөсүңөр. Барар жер жок. Балдарды өстүрүш керек, чоңойтуш керек. Жагашам деп мен ушул жерде канча жылдан бери отурам. Каяктан келгенсиз? 2004 айылдан келген, мен да Жалал Абад областына караймын. Анан бирден эмне кыласың? Мына мен келгениме 2003 келип жашагам ушул жерде жалгыз. Эмнеге келгем? Бала чаканы тургузуп жашайын деп келгем. Жокчулук назабына. Мынау дарага келген көгөргөн жер сиздики экен. Ошо дарак меники, элден мурда келбеккен. Кудайга шүгүр, балдарым эптеп тирик чылык кылып иштеп бутуна турушту. 2003 бери жашасаңыз, 2003 бери сууну каяктан алып келип жашасыңыз? Сууну ташып, сууну ташыйм. Элдин баары беш колдой тааныйт. Калдырган бир эмебиз бар, азыр ушул жерден өт да, сүдүрүп. Ошо менен суу ташыйм. Каяктан ташыйсыз? Сууну жолдун боюнан өчүрткө туруп ташыйм. Көпүрө барго, бирде трассадан. Ошол жерден ташыйм. Оо, чоң трассаданбы жана объездной жол? Объездной трасса. Ошол жактан ташып ичем. Мал салга бакка тиги ылдый суудан ташыйм. Анан булар деле келди да. Келгиле дедим. Бизге жер бербейт, акчабыз жок. Бизге деле жашоо керек, келе бергиле дедим. Элдин баарын үгүттөдүңүз а? Кел дедим, жашагыла дедим. Мусур акыры бир күнү кетер дедим. Чын? Бардыгын эле айттым, келгиле, жашай бергиле. Каяка барасыңар? Квартирага барсаң акча,
Бүгүн жашасаң эртең казай-казай келип чык, анандай дейт. Будан жадап бүткөнбүз квартирада. Чесин ачыкта квартирадан жададык, чөнтөк такча жок. Келгиле да жашагыла, эптеп суугулгула дедик. Сиз каяктан келгенсиз? Мен Өзгөндөн келгем. Өзгөндөн эмнеге келдиңиз бул жака? Эми Өзгөндө тиякта жумуш жок, 5 балам бар. Тияктан айылда тапсаң, жартынан тапсаң мерди көп эми. Центр Кыргызстандын да ошо жерге келип, 1-2 ашыгыраак тапшы балдардын курсагы сал нормальный болсун деп. Өзүм ошпаздарда иштейм. Эмне иш кыласыз? Базарда ошо жашылча сатып, мына 2 күн мурун эле ошо сатып турсам, мэриядан келип туруп, зонтик менен таразаны көтөрүп, "Эй уулум" дедим. Мен ошол жерден 1-2 нан жеп тапканы турам ошол жерден десем, бизде жогору жактан кууп атат дейт. Силер мэрде турбагыла. Анда бизге бир места кылып бербейсиңерби? Биз ошол жерде барып, менден 5 балам бар. Сен билбейм байке ошол жака бар. Мэрияга бар деди. Бизди эми ошол жактан кууп атат. Ак көйнөк тигиген жана эле калчылдап курсагы токталардын. Аяктан бар жогун. Десем ошол жака барың байке. Эртеге эмнеде жок турбагыла деди турушачы. Келгенибизге 5 ай болду. 5 ай болду. Каяктан келдиңиз? Өттөн бери квартирада жашап жүрдүк 12 жылдан бери. Анан ошол жерге чалым балдары менен келдим. Негизи каяктан болосуздар? Өзүм Жалабаттан болом, Алабукадан болом. Алабукада. Алабукада буга караганда жакшыраак эмеспи жашоо? Жакшы эле эми ал жакта курсак тойбогонунан анан берге келип иштеп кичине акча кылып бала чаканы багып иштеп балдарды окутуп чокутуп анан ушинтип калып калдык да ушул жерде. Бул жак жакшы экен анан? Анан эми айла жок. Жашап отурук ушул жерде. Азыр ошодон бери 5 ай болду. Үй салып келдиңиздерби? Үй салып жерде жашап отурук. Ошол квартирант болуп жүргөндөн тажадыңыздар да? Тажадык да. 13 жыл жашадык аяда квартирада, келечекте жашап жүрдүк. Ошентип анан бияка келдик. Эми алга жарашат анан ушул жерде жерге жагып калган түшөгү келип ушул жерде жашап отурук анан. Мына жерде жайнаган ошол бир кабаттуу чакан верменка сыяктуу бир 2 каналуу, 3 каналуу, 1 каналуу эптемей-септемей баягы пахсадан салынган, пескаблоктон салынган үйлөр бар экен. Анан ал ушул мына түтөп аткан таштандыдан болгону ашып кетсе бир 50 метр беректе турат да. Булар күнү түнү ушул жытты жыттап, ушул түтүндү түтүн менен дем алып атышат. Анан мени таң калтырган, мени жиним келтирген башка маселе. Мына Бишкекте чиновниктер бар да. Бизде чиновниктер негедир мамлекетибиз кедей болсо дагы чиновниктерибиз кедей болбойт биздечи. Чиновниктерибиздин көпчүлүгү бардыгы эле бай болушат. Анан ал байлар жанагы мына жерде от күйүп атат да. От күйүп атса, ошону өчүрүп койбойт дагы. Жок, мен оттон алысыраак турайын деп барып, мынтип Бишкектин жогору жагына чыгып алышат. Ошентип жашап атат. А бул жакта калган эл Бишкектин баары эле сүрүлүп эле Бишкектин төөсүнө чыгып албайт экен да. А мынго окшоп баягы алсыздар бар экен, акчасыздар бар экен. Алар ушул жерде ушул түтүндү жыттап анан кала бергенге баргасыз экен. Башка буларда жолу жоктой азыр. Азыр бул жерде мындай карап көрүңүздөр. Бир дагы үйдүн үстүндө зым көрүнбөйт. Бул жакта свет жок. Мына турган жерде жол жок. Бул жакта суу дагы жок. Бул жакта эч нерсе жок. Жөн гана адамдар кой квартирада жүргөндөн көрө ушул жерге келип эптеп ушул бир там салып алалы, ушул жерден жер ээлеп калалы дешип анан ушул жер ээлегенге аракет кылып мынтип үйлөрдү салып коюшкан, жашаган жашайт, жашабаган жашабайт. Бирок айрымдардын ушунчалык айласы кеткен, алар кадимкидей ушул жерде жашайт экен. Азыр мына жерде бир үйгө кирдик, кирсек менин кыздарым мектепте окуйт, телевизорго чыга турган болсок, видеосу элге көрүнө турган болсо, менин кыздарым намыстанат, ыйлайт, бизди тартпай эле койгулачы үйүбүздү деп ал бир эжеке үйүн тарттырган жок. Бизде ушу тынчтык жок. Жакшы эле бирөө сөздөштүрүп келсе, экинчиси ала коюп токтоп калып атыр мусор. Ууданы бере бересиңер. Бергенге жараша түбүнө жетпей атасыңар. Ушунун жерин бергендер жака. Көчүрсө болот эле. Анан биз эми өзүң жакшы билесиң булар айтмакчы. Айылда жок, иш жок. Же өкмөттүн иш кылып бербесе, же жерлерге техникага акча болбосо, азыр акча жүрдөйт, кайерде болбосо. Турабы? Мына ошо тирекчиликтин азабынан келдик. Жогору таза абага барып жашайын десең, чоңдордон атпайт. Алга биз тең эле албайбыз, акчабыз жок. Жок дегенде мусурга келем, жашашка акыбыз бар да. Бизде бул дүйнөгө келгенден жашашыбыз керек.
Анан кая карайлы? Берге келсе деле тынчтык жок. Жок деген ушу чаң мусурдун арака жеткизип койсолмок. Эшиң көтөргөт деген салт бар, туурабы? Ушу мусурду тазалап койсо болмок. Жаш балдардын көзүнөн чылпак алып, ириңдеп мурду башагат. Карыялар мына биз ооруп жүрөк, чалым кече жерге тапшырдым. Ушу жетөлдөрдүн азабынан. Ошого силердин колуңардан келсе, силерде жарым жолго барып токтоп калбастан. Келсе ушул жерде тегистетип, бак тарак тиксе, башка нерсеге жарабайт күл. Анан ал тиги бөлүнгөн жерине көчүрсөңөр, жыл деле башка бирөөгө сатып үстүнөн жеп чөнтөктү кармап отура бербестен ушуну ойлош керек. Элге иш таап бербегенден кийин, жашоого шарт болбогондон кийин жок деген түшүнтүп талпа болуп келип отурук. Базы беле. Бул деген өзүң жакшы билесиң. Эме жер, жайлоодуку кайракы жерлер. Суу жок, эч нерсе жок. Тирчилик кылбасаң тирүү жанга оокат керек да. Мен деле кару болсом Кудайдын берген өмүрүнө жашагым келет. Неберелерди көрүп ичим ачышат. Жөтөлгө көздөрүнөн кеч кечейин барат да чылпакташып эме чыгат. Мурдулар агышып, жөтөлүшүп, күн деле балансага жүрөт тапканы. Берде көп эле иштеген ушу мусур. Ушу мусурду жапкыла да колдон келсе. Өзүң деле ойлосоң, менен жакшы билесиң. Каяда болсо акчырдайт. Акча жок болсо эмне кылыш керек? Же бир жерге азыныш керекпи, же өлүш керекпи, жашаш керек. Кыргызстандын мусуру бизге тийбес, анан башка жана кая карайлы. Политиканы айтсак кете берет, туурабы? Кыргыздын жалпак тилинде ушундай. Ошон үчүн силерден сураныч. Элиңи, жериңи ойлой турган болсоң, биз окшогон бечараларды ойлой турган болсоң, тиги жогоркуларга жакшылап жеткизип, айт колуңан келсин түшүнүп жоготуп берсин. Биринен бири, жогоркуларыңыздын бири биринен өтүшө эле акчаны сата бербестен иштеген адамдар жөн коюш керек. Мына эки трактор, беш алты КАМАЗдар иштеп, мына турпактарды бияка төктү. Кийин аны кууду дагы башка бирөө чөнтөк мусур деле агып атат. Ооба, мусурдан чыгат, чыкпай койбойт. Башка жакта эм жей берсин алар. Ушерде кичине төрт адам деп ойлоп койсун. Айтат го бул жашоодо элдин башчысы болсоң, асманга чыкса бутунан жерге түшсө кулагынан кичине тартып койсун, анан жесин. Ушунча нерсени жешип атат жок десе төрт адамды ойлоп койсо болот да. Бир эле биз эмес, ушул деле капталып атат. Бирок алар эми өзүң билесиң жашоолорун каякта экен. Бизге окшогон элди да ойлосун. Эл деген талпа. Биздин аркабыздан отуру. Биз ишенип отуруп бардыгыбыз бирөө бирөө бардыгыбыз. Паспорт барбы сиздерде? Паспорту баарында бар, жогунда жок. А десең эле акча берсең оңдоп берем дейт. Тиги Ошто лөлөлөрдөн бери үйүнө жанагы үйүнө барып жанагы кой десе болбой, кандай десем эми жалынып жатып паспорт бергенбиз өзү. Аларың ар билбейт экенбиз. Бирде паспорт десең акча, любой жерде акча, жер десең акча, жанагы айтмакчы айылда деле акча. Илгерки жер участкаларын кетти, ада кайракы жер, анын да үстүнө шапка пулун берсең аласың. Суу чыгарышып эптеп тирчилик кылып атат. Мына жолдор канчам шагал төшөлүптүр. Анча мынча эле көп шагал түшүлү. Ал деле эл жийиптерип. А моу столбалар кайсыл акчага келди? Бул акча деле ошо оно топ башчылар алып келип атат бизине. Эми суу чыкса, свет келсе берилет да бар. Жок, айтайын дегеним өкмөттүн салымы барбы, жокпу деген. Өкмөттүн эч нерсе келген жок, көргөн жокмун. Мен көрбөдүм, башкалар көрсө. Кокум жада калса трансформаторду айтсак, бирөөң келип эмне деп кетти? Жок эле дегенде жүздөн ары болбосо трансформатор берилбейт деп кетти. Анда акчасы потолок. Жок, бул жерде жанагы эме да жолшойт го, менин азыр свет да жолшойт а. Свет жок. Турат, келет деген үмүттө. Азыр могу бир да үйдө свет жок азыр. Свет жок. Телефондорду кантип зарядтайсыздар жок? Телефондор зарядка азыр ошо жанагы эмеле солнечный барлары бар. Ошолорго машинасы барлары бар, ушуларга эптешет. Болбосо чырак. Анан түтүндү эмне кылабыз? Түтүндү качан токтотосуңар? Акыры түтүндү жок кылсаңар болмок, сен деле ушинтип жашасаң ошону айтасың да. Эми мен айта берсем болбойт, жаштар туруп айсын. Чактагы айылда
Koktukolot'un için içim karabaydı. 15 kilometre yerde turabız mı? Şardan çeki. İtak şardı yam kaptaydı. Ne oç? Bolganın amına gelgen prezidentlerin turup turgula koyu. Biz bunu anday kılı veriyoruz. Ben o aktımının teyaka bir yakadım. Şarga 15 kilometre yerde şu tütün kaptaydı. Şardı da kaptaydı. Ben buna 2014 yıldan beri şerde yaşayayım da. 5 balam var. Gelgenine barasın biz o şayak ayttım. Okuyumuna turup turgula bir, bir yıl, iki yıl. Yok bundan hopşe. Buna ben dajı bir kızım 17'ye çıkıp kaldı. İkincisi buna kişindeki ökörünü dokumenti yok. Tuğulgan degen güvelik. Şerde tuğuldu. Güvelik yok da esepti. Yok iki, iki kızım için. Nege yok? Dokumentine radomda tuğuldu. Barsam ha, sen tiyakta özgün var apkel. Sparapka kana sen senin ayalın pasportu yok eken. Mına şul mına ayalınızın da pasportu. Pasp- ayalımda pasport, sovetski pasport. Hmm. 50 000 sıradı ötkende le birege varsamçı. 50 000 som tanış arkulu mına oş pazardan varsam. Va Sibirski korona degen menen o şerge çakırıp tur o şerge girip söylesem. E inim deyt ma 50 000 bersen. Men özüm pasportumdan sorag öt ketken da. Сенга беше 50 000 турла берем дечи. Мен сайзнын паспорт деген дейди. Мен азыр 17-ге чыктым. 9-ын дейл 10-чу класска кирип атат. Жок. Мындай эле сүйлөшүп эле эптеп эле мектепте окуп. Экинчиси мына 7-чи класста окуп атат, э. Өкөнүн экөө Кыргызстан эсеби жок. Барсам акча сурайт. А мынан чакчап кел. Мен аларга калганына жеткизембе? Келген эле мына антип эле миллион деген сүйлөгөндө телевизордон айтканы 40 миллион 50 миллион миллиардды сүйлөшөт э. Бизге окшогон кишине мындай карапайым элдик барсаң айттым э бизге 50 миң каякты. Сүйлөгөндөр окшо башка. Мынан кийин ишке келгенде эле мына келип бизге бир жылга жакындап атат да. Айтып эле тиягынан көмүп атабыз деп элем да көз бояма да. Көз боямап туруп мынерге бир 20-30 КАМАЗ турпак төгүп эле анан мусорду жаап койдук да. Кандай өзүнө көрүнбөйчү чоңдордунчу. Өздөрүн деле каптап атат да 15 километр түтүн. Аларга го мындай сал азыраак барат. Биз эми центринде турбайбызбы? Күйгөнүңөн айтасың да. Ушундай окшогон карас. Барып туруп кичине кылып туруп кыйкырсаң анан кийин каршы чыгып атат да. Элдерди көрөлү. Аркасынан буларды күйлөп атат кичине бир нерсе берип койгон. Бизге эмне берип коет? Бизге окшогон чисто карапайым элдер сүйлөсөчү эч кимге жакпайт да. А бул паланча экен түкүнчү экен деп сүйлөгөндөр көрсө миллиардтарды алып качып кетип атат э. Ошондойлорду алып келип эркек болсочу дадил алып келип тиле тыгып мынерге мына садыр менен камчычы. Ушунча мына 5-6 президент болду. Колунан бирөөнүн да келбейт. Булар мына убактычы бир жылга чогулуп атат. Мына биз болсок эле кокуй мынаны талкалайбы мынаны мындай кылабыз деген да. Ошонун менесине айткан сөзгө эркек адам туруш керек да. Биз ам садырынан аякты көрүп келди, буякты көрүп келди. Ишенген үчүн нападение кылганбыз э. Барыпчы ушул кетсин эми ушул келсе аякты көрүп келди, бар жогуна түшүндү. Мына эми уже бир жылга татаалап атат. Жок дегенде мына 15 километр жакын жерде турган түтүндү жаап койсо ушу биздин сөзүбүз жетсе биз сал ушу балдар неберелер кичине таза абада жашаса биз элечи майли бизге малгида башка жардамдын кереги жок мындай просто абаны оңдоп тазалап койсо бизге ошо жакшы эле да эмнеме ошол эжеке токтоңуз сизде паспорт барбы жокпу менде паспортум бар меники жанагы кызымда жок эми алам тиги менен өзүмкү жанагы колумтада турат учетум меники ошол жерге койгом сиздин паспортуңуз барбы жокпу бар Көңүздүкүчү? Бар. Балдарыңыздыкы? Балдарымкы да бар. Бар, документтерим бар. Так. Бул жакта сорка жабылып, жолдорубуз оңолуп, бизге дагы документ чыкса, балдарыбыз кеңирээк мектепке барат элек да. Азыр мектепке барбайбы? Мектепке бизди справкабыз өтпөйт атат да. Бизди справкабыз өтпөйт атат. Бияда картада жок экен деп бизди кайра четке чыгарып атат. А берге документ чыгарып берсе, мен мына майда балдарым үчүн пособие дагы алат элем да. Анан бир күйөөмүн тапкан эч жерге жетпейт экен бир энди чоң баламдын мектебин хал кылсам кичинесиники кичинесинин хал кылсам продуктам ушундай болуп араң жашап
Siz Özbekistanlı kırgızsınız mı? Ola, Özbekistanlı kırgızmın, etnikalı kırgızmın. Kayak, kayak da, baya etnikalı kırgız degen janağınday bergen be, janağı kayrılman degen? Kayrılmandan, kayrılmandan pasport alğam. 2 yıl boğun pasport alğanına. Kırgızstan jarandığını alğan mı? Просто мына жерге дагы документ чыгып калса, балдарыбызга кеңирирак пособие алатылам да. 3 та майда балам бар. Эжеке бизге караганда ошо Өзбекстанда жашоо жакшыраак эмес беле? Жок, менге эки жак тең барабар. Немеге эки күйөөмүн алайлык да. Мен Өзбекстандын кызы болгон тактырымдан Кыргызстандын келинимин да. Ошо жакта жашайм. Ошо үйүмө 3 жыл болду. Света жок болсо дагы, суум жок болсо дагы, үңкүрдө болсо дагы үйүм бар да менин. Аз квартира бербейм. Азыр 3 та балам менен квартирага дагы батпайм мен. Анан өкүнбөйсүзбү ушул алайлыкка турмушка чыгып алганга? Жок, жок, өкүнбөйм мен. Аллага шүгүр кылам. Ушундай 3 та баланы чоңойттумбу? Ушул 3 та баланын аркасынан жүрөрөн, чөйдө өнүп өсөйүн деп жүрөм. Өкүнбөйм. Андан көрө Өзбекстандык бир берки, берки маалдагы бир өзбекке тийип алсам, ул болсо дагы пешенет такты да мен Кыргызстанга тиет деп эч ким ойлогон эмес. Өзүм туугандарым дагы ойлогон эмес. Алар кандай жашап атат? Алар азыр сизди урушпайбы? Жок, урушпайт. Бар ошо мусурдун жанында жашайсыңбы? Жок, улар кайра кубанат да. Узакты жакын кылган кыз деп кайра улар кубанат атат. Рахмат, ишиңерге келдик. Так, эже сиздин паспорт барбы? Менде паспорт бар. Бала чакаңыз, үй бүлөңүз барбы? Кыздарым бар да. Эми биз ушул жерде жашайм, мен жашаганына. Сиз эмне жашап атат? Мен түтүнгө эми болотпайбы? Түтүнгө жашагып эми болотат. Анан мен ошо түтүн аябай каптаганда вообще көздөрүм кызарып эми болуп калат да. Анан ошол жерде сасык суу дагы бар да. Мынака өссөң эле сасык суу буркурап вообще өтө албайсың да жерден дагычы. Ошо түтүндү жапса жакшы болот эле да бизгечи, эң эми түтүн да. Түтүнгө бар жогу ушу көзүм аллергия болот да түтүнгөчү. Анан айласыз квартирада жашайсы элек, ошо квартирадан эми алып туруп ушул жерде жашайм да азыр кыздарым менен. Тамактарыңыз жакшы болсун. Тамактанып үстөл. Саламатсыз, кандайсыздар? Тамактанып. Кандай? Сурашпайсызбы? Отура бериңиздер, отура бериңиздер. Мен тамактан дамдан өстүсүңөр. Остеез, остеез, бирок бемарал жей бериңиздер. Мен эме кылайын? Жеп жок, мен сусап кеттим просто. Мандан өстүйүн. Тамактан өстү эле. Ким жашайт? Ким камераны котуруп дамдан өстү эле. Иштете бериңиз. Отура бериңиздер, отура бериңиздер. Кучада отурунуз, жашоо ошол. Бизге мусорду жаап берсеңер сонун болмок да. Тең отуруп. Жашоо турмуш бала чака көп. Жерде сиз жашайсызбы? Мен жашайм. Жашайт. Белди үзгөн окшойсуз. Бут меники эндопротез. Эндопротез деген эмне деген? Протезби? Мондан биягы темир да. Ошол ойдон жүрөбүз. Жер сала албай атабыз. Эмне болуп темир? Бул кашка жилктин башы сынган. Эмне болуп? Буттун башы сынып анан мындан 3 жыл мурун сынып кичине дытпыдан. Мен сынганын билбей жүрө берип 2 жыл жүрүп бут сөөк уже бусула баштаганда анан былтыр араң жазаткан успейт эткем да. Анан мага эмелердин документтерин берген, экинчи группа инвалидностька чыгасыңар депчи. Мен бирок ошого барып чыкканга шартым болбоду да. Документтер эми чекти турат, анан быйыл сүйлөшсөм быйыл уже просроченный болуп калды. Сен былтыр кызылдын эсеби менен чыкмаксың деди. Анан ошонун негизинде да экинчи группа инвалидностька да чыга алган жокмун. Квартираны төлөлү басын айласынан келип монтип бул жерди салалы десек материал кымбат болуп атат. Бир жагынан мусорун унутуп каптап атат, анан мына монтип алачыкта туруп атабыз азыр. Бирок азыр суук түшүп калды, анда кандай кыласыздар? Эми суук түшүп калды, айла жок турабыз, эмдей алабыз, анан эми кудайдын айтканын көрөбүз да. Кудайдын айткан деген менен кичине бир запас план жокпу? Запас план айла жок, квартирага чыкканга аракет кылыш керек. Бирок азыр өзүңүз иштей албасаңыз? Өзүм оор жумушка жарабайм, келинчегим иштейт. Ал эмне иш кылат? Базарга чыгат. Кичине майда чүйдө соода сатык кылабыз. Анан эптеп ошентип квартирага чыкканга аракет кылып атабыз азыр эми. А биз мына жерден жөө барып тетиге чыгабыз да, чаң болуп барып 251 маршрутка отурабыз. Аны менен ары объездной чыксак андан ары Ош базарга кетебиз. Балдарды окутуп алып кыйналып атпайбызбы? Анан элдин баары жаман көрөт сиздерди. Ой, жыттанып атат, чаң деп. Чаң бул жерден мусуруштанып барасың да, барганда түтүн ыш болуп барасың. Могу жерден сасык жытына эле бир топ жыт болот да эми. Сенин айтканда.
Кечинде мунун карап отурасыздар эми. Кечинде эмне карасыз? Сүрөт. Кечинде бул жак карап эме болобу түтүн? Түтүн бир жак кайгырат. Шапал кайсы маалында болсо. Кеч кезин келип көрсөңөр, оо, өчпөй сот болуп жанат биз. Жалбырчап. Нурат тагысыз. Саат 4:00 кийин уже каптайт бизди. Уже басылганга дышать невозможно болуп калат. Жол көрмөй, кап туман. Эми жаш балдарды алып келгендер уже чыдабай калышат. Кайра катышат. Жаш балдар бир күн, эки күн, андан кийин чыдабайт. Кудай айтып алмаз, жашоо деле эптесептеп жашоо болот да бизде жашоо. Кыйыныраак да эми баягы. Татал да айтканда. Памирде жашаганда болот да муну действительно айтканда сизга. Мына биз мына мен мына 5 балам бар да. Үчөөн азыр окутай албай ал жерде жүрөбүз эми жашап. Эми айылда калды. Азыр мектеп жашында балдар. Мектеп жашында, мектеп жашында. Окуйт атасы. Окуй албай жүрөт. Мына каякта жүрөт анын? Апам колуна жүрөт эми азыр. Ошо катып бергем мен. Эмнеге окубайт? Шарт жок да. Документ жокпу же? Так. Эптеп мектепке жөнөтсөк болот да эми. Жөнөтсөк болот эми жолдорун таап жөнөтсөк болот. Эми өзүм жанымда окуса экен, балдарым мына кичинекей кызым мына мына келинчегим кармап отурат. Кичинекей ошол. Өзүм жанымда окуса экен, мына жака басып деле жетелеп деген ниет бар да эми. Апам колунда окуса эми. Апаңыз кайда? Апам Ошто азыр. Ошто кайерде? Ошто. Куршапта. Кушаптын өзү о немеден болот? Өзгөнүн жалпакташтын айыл деле татаал. Көчкү көчө жерден канча адамдар Кудай тоолму канча адам кетти. Жалпакташ деген нерсени уксаңар керек эми баягы. Ошо жалпакташ эми. Баягы таш чыккан жер. Карынбай таштан ошол жерден болом мен өзүм. Ошол жер аяктан жашай турган возможность болбой калды. Келдик эми квартиралап жүрөбүз эми жерге келип алып деп тырмалап жашоо болот атам. Балдарың сагынат экенсиң. Чыга албайсың, эрге барсаң түтүн. Мен айтып коем мына чоңдорго деле, чоңдорго деле айтып коюш керек өзү. Мына Солкан жооп берсе, бизге жолду, свет биринчиден ошол эле керек. Башка бизге жардам биздин кереги жок эми негизи. Жолду өзүңүздөр салган окшойсуздар. Жолду эми эл кичине салып атат, машинасы барда салып атат. Бизге ошон кеме калдырды каякта машина. Машинасы барда салып атат эми. А берки мына мына мусорду эле жаап берсе бизге, мусорду жаап берсе бизге свет тартып берсе болду ошол эле. Свет тартып өзүм ошол эле. Столбаны өзүңүздөр алып келген окшойсуздар, а? Столбаны деле сатып, өзү эле топтоп. Аркы жактагылар алган, бизде жок. Аркы жакта турат. 8дей 9 столба жалаң айтып берсем 8 столба турат. А бизде жок, столба жок, бул жакта столба жок. Столбанын бир дагы эмес. Свет да жок. Жок. Туура ошондо эшикке тамак кылаасын, түтүнгө, астына түтүн, отун терип келесин. Кышында барып тембайлак кыйын. Эртең жаамур жаса базар албайсың, жыгыласың тайып. Жашоо булай тоолмуу. Биз жашоону эч ким көрбөй эле койсун. Кыйын, өтө кыйын. Чыдап жашап келип атабыз да, неылабыз эми. Азыр эми макул ушундай экен. Мен дагы бирдемени сурагым келет да. Сиз азыр өзүңүз ушул жашоодо жашап атасыз. Жашап атам. Муну сиз эмнеден деп билесиз эми? Эмнеден эмес эми бул жашоону жашап келип атам, эмнеден эмес. Жок мындай эми мисалы билем. Билем. Сиз окугансызбы, окуган эмессиз? Окугам, билем, бүт баарын билем мен, түшүнөм. Жогорку билимиңиз бар? Бар, Кудай шүгүр эле. Мен айтып атам, орто сырайды да. Иштеп туруп мен өзүм деле организация этип жүрсөм боло берет. Өзүм деле иштесем болот. Иштеп атам эми, балдарым багып атам негизи. Жок сиз мен мынандан айтам да. Сиз азыр балдарды окутпайм деп атасыз да. Эртең сиз балдарды өзүңүздүкүнөн дагы начарыраак абалда калтырып коем деп коркпой атасызбы? Аракет кылып атам. Кудайга шүгүр, уже аракет бербесеңиз. Эми берип атабыз эми, кудайга шүгүр, колдон келишинче беребиз эми. Бирөө деле окуп калбайт да эми, ошон менен эле тамга таанып анан барганда атасын апасын тааныбай калат. Жок, тамга таанып калган эми ал эми бул иштин береги эле да алчы. Аракет бар эми, аракет деп жүрөбүз эми, ошолорду окутабыз деп. Мына бизге главный маселен мен айтып берейин эми. Кудайга шүгүр, жашоо ушул. Кыскасы мынаны жооп берсин бизге. Свет суу чыгарып берсе эле болду, биз разыбыз. Башка бизге эчтекенин кереги жок, бизге бир сом акчасын деле жок, жардамчылыгын деле кереги жок. Мусорду жабыш керек. Жок, мусорду главный мусорду жапсын, светти тартып берсин, суу чыгарып берсин. Мусордан башка кайга кылат анан бул? Башканын кереги жок. Мусорду эми мусордун анал жака казылган эми, яма казган. Турбап атат дөң оо жолдун ортосунда. Ошол жака яма казылган, ошол жака төгүлөт деген. 3 жыл болду жабылат деген. 3 жыл болду. Мына жакында мына сентябрь ичи жабылат эле, жабылбай да. Мына дөңдө турган техникалар ар жагын таразадан бери, обезнойдон бери көмкүлөп атат. Мына мусор деле мына түтүндү жаап берсе, биз мына жерде
Жакшы эле жашообуз болот, ошо техникаларды иштетпейт атат. Аны деле чоңдо чечип койчу техникалар. Станоктор кире элек, эчтен кетип жазып даярдап койгон ордун. Просто бул жерге ичи кире элек да станоктор оборудованиясы коюла элек. Катан оборудованиясы жооп берсин болду. Мен айтасам. Оборудование коюлса, анан ушак ишке кирсе, буякты жабат да. А так буякты. Ал топтоп калган турбайбы? Анын эмне договору бүтүп калган дейби? Договору бүткөнбү, бүтпөгөнбү мен ал жагын билбейт экен, бирок 2 жыл 3 жылдын ичинде ошондой деп коюшту да. Kanadalıklar ve Svetler ve şunda gelip işletti deken oşu oydan toktatıp Estonyalıklar öken oşalar gelip de toktatıp saçtı bilmeyip. Yemalar toktatıp saçan bu musul işte yöret düşün. Tüy yöret verin diyor işte. Yildi kapta yöret de. Yildi kapta yöret. Baldar kazıyan bulut bu. Baldar akıyan bulut bu. Ustaz bizge Svet ile Svet zorun başlarsın. Musul'da cevap verse bizge. Musul'da cevap versin bu oğlum. Başka işte Svet'in de birbiriyle koysun bizge. Kılam ne? Bunlar solkan. Capsın. Bizde den sağlık cebittimiz mutlusu. Baldarda da yerçit gülelmeş ne? Yerçit gösterene tütün kışka girer. Daha ne kadar sağsa hiç. Her dem golüyle bir dem golüyle cüret kıskaz. Baldarda ben bal, canımda görse cakştı. Buna kızım var az. Kız erten kişine çok akıllı bundan ayılık ayılığa cüneyiz. Ayla çoktu. Adam bizde de ceşeş üzerek de bu. Uşun böyle uçul boydan tütünden musun arasında ceşeş alışıp geliyorsa. Arak da arak da kadar giyin baldarga giyin. Kanday ben şu olup. Yat kırsak bulalım. Kanday sizce? Şaspın. Yata buyum tayının bağırdığı uçuş yerde kendi ha? Bir yüde. Bu yata kirip kırsak bulut. Азыр кеде мунага бир кимдир бирөөнү айып таштан деле коркосун эми. Бирок жанагы нерсе бар да. Укук коргоочумун деп жүрүшөт адамдар. Анан укук коргоп баягы ошко барып баягы лөлөлөрдүн паспортун артынан кувалап жүрүп лөлөлөргө паспорт алып беришкен. А бул жакта паспорту жоктор ушунча экен. Анан бир жагынан карасаң жанагы булардын деле өзүнүн күнөөсү бар да. Мисалы ошол бир документтин артынан түшүп, чуркап, жанагындай кылып койбогон. Анан эми экинчи жагы, бирок буларды дагы айыптайын десең, буларга мисалы даяр жумуш жок болсо, анан даяр үй жок болсо, булардын баардыгы айылга батпай, айылда жер бербей койгон мисалы. Айылда айыл өкмөттөр жер бербейт. Айтат, жерге бергенге мораторий коюлуп калган дейт. Анан эмне кылабыз десең, ошол бир үйдө, мисалы атанең үйүндө бир эки үй бүлө, үч үй бүлө, эки үч келин анан батышпай анан уруша баштайт. Анан кой, андан көрө барып Бишкектен бактымды издейин деп келишет. Келгенде бул жакта жыргаткан жашоо күтүп турган жок аларды. Аларды ушул таштанды күтүп турат, Дордой базар күтүп турат, анан Ош базар күтүп турат. Анан келет, ал жерде арба түртөт, тамак жасайт, идиш жууйт, анан анча-мынча соода кылышат. Содасы жакшы болуп, бул жерден ушинтип баягы азыркы тил менен айтканда крутой болуп кеткендер дагы бар. Бирок крутой боло албай калгандар дагы бар. Рисковать эткенден корккондору дагы бар. Коркуп анан кийин азыраак соода кылайын, азыраак кой, чоң банкрот болуп калбайын деп коркуп отуруп, анан ошол азын айынан келип сүрүлүп отуруп ушул баягы муну таштанды талаага келип отуруп калып атышат. Кээ бири ден соолугунан келип калып атат, кээ бири чындап эле баягы соодасы жүрүшпөй калып атат, анан баягы квартплатка акча төлөй албай калып атат, кайра айылга барайын десе айылда үйү жок. Анан кийин келет дагы ушул баягы таштандынын астында отуруп калып атышат. Туура айтты. Анан буларды азыр эмнеге айыптайсың азыр бир жагын карап? А биздин чоңдор эмне кылып атат? Чоңдор мындай кылып атат. Муну жерде өрт болуп атат, түтүн каптап атат, а түтүндү өрттөйүн дебейт аталар. Алар а бул жер түтүн экен, анда мен түтүндөн алысыраак жылып алайын анда деп туруп Бишкектин төбөсүнө чыгып кетип атат. Биздин чоңдордун жеткен акылы, жеткен жөндөмү ошо болуп атат. Анан бул жакта эл калып атат. Баягы алар менен кошо элдин баары көчүп кете албайт. Бишкектин баягы жашыл, мындай абасы таза, тоого жакын, мөңгүнүн астындагы жерге бардыгы көчүп кете албайт экен. А эл момонтуп калып атат. Анан эми буга кимдир бирөөнү айыптоодон деле алысмын. Бирок баягы мамлекет деген нерсенин функциясы, мамлекеттин милдети ушул да. Ошого окшогон маселелерди мындай чечиш үчүн мамлекет болот да. Мен ушул маселени чечемин, мен ушуну жакшы кылып чечемин деп келип атышпайбы? Анан мен эми мындан кийинки жагын эскертип койгум келет.
Азыр ушундай болуп атат. Жакшы, азыр булар өзүнчө гетто болуп, баягы өтөлө жанагы чектен чыгып кетелек. Бирок эртең булар ким болот? Эртең булар мына азыр балдардын документи жок деген 5-6 үй бүлөнү көрдүм. А документи жок бала мектепке бара албай атат. Мектепке барбай калып кетет. Анан атасы айтат бир күн: "Койчу ошо мектепти" дейт. "Муну мусурдан, таштандыдан эмне тамак кылабыз" дейт. Анан таштандыда жүргөн бала, окуган бала эртең кырт криминал болуп чыгат. Муну жакты гетто кылып анан кийин өзүнчө анан бир криминалдык топ болот. Анан алардын бүт тарыңынычы, бүт жанагы мындай эмеси кыжыры ошол эмеге багытталат, наркы Бишкектин жогору жагына. Анан эмне болот? Бишкек экиге бөлүнөт. Бөлүнүп алып анан баягы 13-й район дегендерге окшоп анан бир бул бир гетто болот дагы. Бул жакта куралданган бандиттер пайда болот. Анан бизге анан тышкы душмандын кереги жок болуп калат да, баягы Тажикстан кереги жок. Биз муну жактагы ушул мусурдун тегерегиндеги эле гетто менен алышып, ушулар менен эле чабышып жатып калабыз. Мен азыр албетте мындан кудай сактасын, бирок азыр биз ошого кетип атабыз азыр. Биз азыр коопсуз Кыргызстанды курабыз. Ой деп кимдир бирөөлөр балдарын жакшына окутуп, баягындай жеке мектептерге берип, жеке менчик мектептерге берип, аябай түйшүк тартып атпайбы? Балдарын аябай коопсуз мындай өзүнчө машина менен алып барып, баягы жеке менчик мектепке берип, андан чыгарып менен машинадан менен алып чыгып, анан баягы мындай өзүнчө корук алынган айылга алып барып, ал жакта анан өзүнүн спорт жанагы аянтчалары бар. Мындай баардыгы мындай коопсуздугу бүт каралган да ошол мынау чиновниктердин балдарынын. Бирок ошолорду эртең кандай тагдыр күтүп турат? Ошолорду дайым эле ушинтип коопсуз кылып кармап отура аласыңбы? Эртең мына жактан чыккандар эле барып туруп тарс этип атып коет, кол салат, чаап кетет, тоноп кетет. Мына ушуга кетип атабыз да, мен ошону азыр алдын алып, биздин чоңдор ошону бир алысыраак ойлонуп, мындай азыр эптеп эле жип минип алсам экен, эптеп эле бир жакшыраак бир там салып алсам экен, же ошо бир 400-500 миң долларлык тамда жашап калсам экен деген мечтадан алысыраак болсо, андан көрө бийигирээкти ойлонсо, бир эле өзү үчүн кыялданбай, бүт эл үчүн кыялданса деп ойлойт элем. Бирок азыр андай болбой атат. Тилекке каршы. Тура айтыңыз, ВТСге тура айтыңыз. Бул калас көтөргөнгө караганда сиз дагы мындай маанилүү киши окшойсуз беле? Жок, жок. Андай эле эмес. Канча болду келип жашаганыңыз? Мен азыр дальний момент агында квартирада турам, Дордойдо. Дордойдо турасыз. А бирок бул жактан жерди ээлеп койгонсуз? Жок, салып атпайбызбы колдон келишсе эле? Салып атасыз. Аракет кылып түшөрү көчүп келиш жашашты уйда. Но эми үй салыш үчүн ылай керек болот, ылай кылыш үчүн суу керек болот да. Сууну каяктан алып келдиңиз? Сууну сатып алабыз бирден. Канчага, каяктан? Бирден таш жатты машинада. Литрин 50 тыйындан. Литрин 50 тыйындан сатып аласыз. Бир тоннасы 500 сом. Бир тонна суу канчага жетет? Мына бир үйдү курганга канча? Жок, көп кетет буга. Бир күнгө жетет да. Бир тоннасы бир күнгө жетет. Анан сиздер бай турбайсыздарбы анда? Эмелер дагы баягы Бишкектин жогору жагындагылар дагы анчалыкка сатып ала албайт. Жок. Чындап эле? Күн болушса иштеп эме кылып атпыз. Башын ортпай. Мунун паспорту менен паспортун баягы эмне кылып туруп аяларды көрсөтсөк дагы баягындай бир ким дейт аблокатпы? Ошондойго берип тапшырып алып мунун документтери бүттү. Анан кийин ал жерде центрде шаарга туруш керек экен паспорт алыш үчүн. Ал биз квартирада турган үчүн эч ким ишенип эмне кылып койбойт экен да мындай. Анга ага барып сайылдым, буга барып сайылдым, ушундай туруп турсун биз. Короче, паспорт алгандан эле кайтара чыгарып кетебиз временно эле. Эптеп мындай жок дегенде бир 500 сом берейин. Туруп туруп анан кийин азыр ал кийин шайлоо убагында миң деп коюп атат го шааргачы. Бизге мынандай карапайым элге бир 15 күнгө паспорт алгандан эле чыгарып кетебиз дагы айылга барып коелу. Ушул жерден турулап бергиле десек жок, ошол таш жок. Жок, уксаңыз. Ал бир жерде туулган да ал кыз, туурабы? Кайра туулган? Роддомдо туулганбы же үйдө туулганбы? Роддомдо туулган. Роддомдо. Кайсы роддом? Бирөө чоңу Казакстанда туулган. Аа, Казакстанда туулган. Ооба, ушул жакта. Бирөө мына жерде туулган. Мынабы. 4-нчи роддом. 4-нчи роддомго барыңыздар. Барсаңыздар баягы өзүнүн архивинде жанагысы турат. Бар экен, ооба. Выпискасын берет. Анан берет экен, бирок ал үчүн менин паспортум керек. Паспорт жок. Аа, сиздин да паспорт. Аа, сиздин паспортуңуз эмнеге жок?
Мен ошо Союздун паспорту боюнча алам. А Союздун паспортун азыр көтөрүп барсаңыз, жанагы эме кылышат го? Жок, Союз ошол да жоголгон да, Союздун паспорту да жоголгон. А мен өткөндө ошого жүгүрдүм жалабатта. Макул, ал жоголуп кетсин, макул. Союздун паспорту болсо, ал дагы жоголсун. А Союздун паспортунан бери 30 жыл өттү го Союздун бузулганына. Андан бери эмне кылып жүрөсүз? Ошо ал албай жүрөм, аякка барам. Билбейм да ошо кантип каяктан эме кылышты. Айнан айы. Жерге барып эме кылсаң эле акча дейт экен да. Жок, акчадан мурун токтоп туруң. Мисалы сиз өзү кайерде төрөлгөнсүз? Жалабатта. Жалабатта. Жалабатка ошо төрөлгөн жериңизге бардыңызбы? Ооба. Барып ошол жерде жанагы эме бар да, жанагы сиздин ошол роддомдо дагы выпискаңыз бар да. Жок, ооба, ошону мисалы мен Жалабатка барып паспорт алам деп барып эме кылсам, прописка, биринчи очередь прописка болуп атпайбы? Анан ал жерде мен өзүмүн ата энемдин үйүндө, инимдин атында да, ал Россияда болуп, аякта болуп, биякта болуп ошо менен бүтүрө албай атам да менчи. Ошо келип келе ошо пропискага такалып атат да меникичи. Буга эм бербей атат да. А пропискага туруп турсаңыз ошо ээниңиздин үйүндө туруп туруп анан ошодон алсаңыз болбойбу? Ооба, ошондон алсам болот, бирок эми ошо өзү болбой калып атат. Же көбүнчө Россияга кетип калат. Жок эми баягы Жалалабадта жатаканалар деле көп го эми. Жок дегенде өзү негизи Жалалабаддын эгер ушундай болуп атса Жалалабад шаардык мэриясына дагы пропискага койсоңуз болот да өзү. Жок, ага да бардым менчи. Жана Жалалабад шаарында мэрияда кымыз деген эме бар экен. Ошого да кирдим. Кирсем ал жерден айтты, биз деди только эмеси паспорт менен келип анан дагы эме болуп ошондо временный учетко турсаңар деди. Без паспорт бере албайбыз деди. Анан бирөө айтты, общежитияга барып турсаң болот деди. Анан ал жака барсам ал жерден дагы айтты. Мынау жанагы укук коргоочулар ушул жерге бир келип кыдырып коюңуздарчы сураныч. Жанагы паспорт элди паспортташтырабыз дегендер. Жана кызыл жарым ай дагы эмне ушуга окшогондор бир кыдырып коюңуздарчы сураныч. Бул жакта болгону ошол жөн эле паспортун жоготуп берген үчүн кайрадан бир учетко тура албай анан кийин паспорту жок жүргөндөр бар экен. Азыр демек булар эмне кылат? Булар банктан акча ала албайт, банктан акча которо албайт, шайлоого бара албайт. Шайлоого барып жанагы эмелерден, коррупционерлерден 2000 сом, 3000 сомдон да ала албайт. Ошо жетпейбиз. Эчтеке жакпайбыз. Бул жерде эң мындай күлкүлүүсү эмне? Эң бир ирония бар да бул ушул мен турган айыл, бул айылдын аты Оомат Алтын Казык деп аталат экен. Бул баягы жаман аттын аты ит, жаман иттин аты бөрү басар дегендей болуп атат. Наркы жакты карасаң баягы Калыс Ордо. Калыс Ордо 1, Калыс Ордо 2. Ушундай да? А бул жактыкы ушинтип баягы Оомат Алтын Казык же Оомат деп эле койбой, же Алтын Казык деп эле койбой, ушундай узун ат коюшкан, жакшы сөздөрдүн баарын топтоп. Эми жакшы ниет менен кылган дечи. Анан ошол Бишкектен алып келе турган жол ушул. Булар ойлошкон, ушул жол биздики болот деп. Десе бул булардыкы дагы болбой калыптыр. Ортодон тетиги жерден чыгып, бул биздин жерибиз болот, биздин тамаркабыз деп тосуп алыптыр. Булар азыр жолсуз калган дагы, жол айласыз, анан муну таштанды талааны аралап ушул жактан каттап атышат. Анан бул жерде свет дагы жок, бул жерде суу дагы жок. Свет жок, бирок булардын көчөлөрү бар, өзүнчө бир архитектуралык план чизип, көчөлөрдүн жанагы боюна столбаларды орнотуп алышкан өздөрү. Анын зымы жок. Ага зым болгон менен дагы ага светти берген киши жок. А свет берсе анан кийин мына жакта жанагы насос кылышыптыр. Ошону менен анан баягы эмени сууну качат этип алып чыгышмак. Анан мына айыл сууланмак. Анын бири жок. Бала бакча жок. Мектеп жок. Мектеп турган бул жерде айылдын документи жок өзү. Айылдын мындай бир азыр болжол менен алганда бир тең жарымынын паспорту да жок окшойт өзүнүн бул жерде жашагандардын. А Бишкек эмне кылып атат? Бишкек бүт чыгындысын бул жака айдап коюп, өздөрү кофе ичип отурат жана акылдуу сөздөр сүйлөп. Мындай бийик идеялар жөнүндө, бийик баалуулуктар жөнүндө сүйлөп коюп отурабыз. А бул жактагы абал ушул.